Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр! Кадамжайдын, достор, Марказ айылындабыз. Марказдан бүгүнкү чыгарылышта дыйкандардын таптаган алдыңыздардағы беш кашка сатууга чыгып турат. Айтымына караганда, улагы таамай, ишеничтүү ат издегендер үчүн ушул чыгарылышты көрүп, видео чыгарылышы класс деген белгини басып, ээсинин телефон номерине байланышка чыгып, соодалашып көрсөңүздөр болот экен. Аттын ээси Нурали акадан мен бир кыскача маалыматын алайын. Жакса, соодалашасыздар, баалашасыздар. Нурали ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы? Алхамдулилла, шүгүр. Тынчсызбы? Аттын бир аты Кадамжайда экен да, ака. Машалла. Жаныбардын бир маалыматын бериң, кайсыл жактан келген ат, линиясы тууралуу бир айтыңчы. Мен деле Баткенден алганмын 4 жыл алдым. 4 жыл алдын Баткенден алгансыз. Үйүргө койдум, анан кул казыкта турат. Ошондон бери кубазык. Кубазык. Жашы 8, жазга 9 жаш болот. Жашы 8 жаш. Үйүргө 100%, иншалла. Үйүрүнө 100% тең, а? Кандай жыйындарда жүрдү, ака, бул аймак? Аламанда. Аламан улакта жүрдү. Жакшы, мына, достор. Атты сындаңыздар, баалаңыздар. Жашы тууралуу 8 жаш экен да ошондо, а? Жазга 9. Жазга 9 жаш. Күчкө толгон мезгили. Өтө күчүндө азыр. Күчүндө. Атты эркелетип, кайманатын кантип атадыңыз, ака? Айылда бизде палвандар Ахиллес дейт улакта эми. А, Ахиллес дейт. Ахиллес дешет. А, машалла, машалла. Аттын чындыгында бир тарабы сыны жакшы экен. Эми экинчи тарабы улагы бир иши жакшы берген болсо, ака, Иншалла. аттын Палваны келишсе. Палваны келишсе, а? Бою канча чыгып калат эми мунун? 1.55ке жооп. 1.55ке жооп, а? Жаныбар бирок 1.60тын үстүндөгү аттай көрүнөт экен, мындай башты тик көтөрүп басканданчы. Ден соолугунда айып жокпу? Айып жок, жок. Куту колуна. Буту колу, жеп ичиши таза, а? Таза, иншалла. Мынакей, достор. Атты сындаңыздар, баалаңыздар. Мен аттын бир чаткаяктарын, аркаларын, куйрукту да ушундай көтөрүп жүрөт экен да. Куюшкандын кереги жок. Жок. Мынакей, достор, беш кашка. Ахиллес кайманатында чыгып атат. Улагы кандай, ака? Кириши, чыгышы? Жүрөгү өтө ток. Жүрөгү токпу? Кайтпайт. Кайтпайт. Улактан келгенден кийинки акыбалдары кандай болот экен, мындай жеши? Кадимкидей. Таштабайбы өзүн? Жок, эч. Өтө таке жагы ham бар. Таки жагы да бар. Үйүргө дагы кое турган ат экен, а, негизи, а? Үйүргө койгом өзүм. Бул ошондо өзүбүздүн таза кандуу кыргыз жылкысынан бекен? Кыргыз жылкы. Кыргыз жылкысынан, а? Кара байырдын таза кандуусунан. Бир кыска бир оозун кагып кой, көрсөтүп коюңуз, ака. Өз жаныбарлар. Чуркашы мынакей. Көрдүңүздөрбү? Сууту кандай, келип калдыбы, ака? 1 ай болуп калды. 1 айга жетип кетти. Ал ичине бастырыш керек. Мынакей, достор. Ат экен жаныбар. Аттын аты өзү дагы дыйкандардын колунда. Өзүңүз эми эсебинде дыйканчылык экенсиз, а? 4 жылдан. Ушундай токтоп туруң, ака, бер аттын мүчөлөрүн жакындан бир көрсөтөлү. Мына жапма кашкалуу. Көкүрөк мүчөсүн көрсөңүздөр болот. Туяктарында айыбы жокпу? Жок. Өсүп калды такалар. Такалар. 2 айдан бери. Така өзү жаңы экен эле, негизи, а? Жаңы така экен эле. Бираз. Мүнөзү кандай, ака, кармаганга? Өзү колго жоош. Колго кармаганга жоошпу? Жеп ичинде. Өзгөрөт. Жеп ичинде иншалла жакшы. Айып жок, а? Мындай миндириши жакшы элеби? Ахиллес алдыңыздарда. Бир буроолорун көрүп койгон, ака, оңго солго ушул жерде. Иште бул. Корпус бурулат экен, а? Корпус. Мынакей, достор. Мына ушунчалык болсо керек. Ахиллестин эми сиздерге бир баасын айтабыз. Бир келиштирип, дыйкан агабыз бааны канча коет, сиздер менен чогуу угабыз. Баасын айтың эми, ака, канча дейсиз? Жеңил коем, Кайрылла. 4000, соодалашабыз. 4000 доллар кеми бар, а? Соодалашабызбы? Соодалашабыз, баалашабыз. Келе бересиздер иншалла. Атты көрүп, минип көрүп алган адам баары башка болот чындыгында. Мына бир тарабы үйүргө дагы өтө жакшы экен. Үйүр ишенич дедиңиз, а? Үйүр 100%. Соодалашабыз, баалашабыз. Достор, ат ким алса дагы насип кылсын, бир жакшылыкка мине турган ат болсун. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар. Рахмат, Сайдулла. Бир кой берип коюң акырында. Чуркашы жакты чындыгында. Мына камчынын кереги жок экен буга, а? Камчы. Камчыны Болуп кетет көп. Болуп кетет экен, аба. Жакшы. Болду, болду. Көрүшкөнгө чейин, достор, аман туруңуздар.